Ben şimdi. Nazım bile Nazım bana geri çekti mi Lekkan'da? Hiç ayırmadım, 3-5 gömdük. Nasıl Lekkan'da? Hiç kanda razı robotlara bu ülkünde memleket ulusak geri geldi yok. Şimdi bir işte atkan kampanyanın razı robotlara bu ülkünde akısı yok. Premier ministr tapsırma örgü. Oşo menen iştep kelet al. Bunu memleket özü, mızamdı cikte, çeçek. Бол ошом негизинде иш бүтөт. Иштин кереги жок уран менен. Биздин элдин мүдөсү ушу урандын жабылышы эле керек. Ушу бул жерлер калыбына келсин. Анан саясаттын кереги жок. Мыйзам чегинде эле ошол бул жер булардын айтканы. Тоң районунун Көкмойнок участкасында уран кенин чалгындоо иштери толугу менен токтотулду. Бул тууралуу өкмөттүн ысык көл облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, өкмөттүн облустагы өкүлү Акылбек Осмоналиев, Тоң районунун акими Данияр Арпачиев, ысык көл облустук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Улан Асанбаев, Балыкчы шаарынын вице-мэри жана Көкмойнок айыл өкмөтүнүн башчысы премьер-министрдин тапшырмасынын аткарылышы менен таанышып чыгышты. Бүгүнкү күндө бардык оор техникалар жеринен түшүрүлүп, имараттар Кыргызстандагы Юр-Азия компаниясы тарабынан печатталды. Тартипти камсыз кылуу үчүн милиция кызматкерлери тартылды. Буга чейин премьер-министр Мухаметкалай Абылгазиев 22 апрелде Кыргызстандагы Юр-Азия жоопкерчилиги чектелген коомунун ишмердүүлүгү боюнча кеңешме өткөрүп, Ысык Көл облусунун Тоң районунун жана Нарын облусунун Кочкор районунун аймагында жайгашкан Кызыломпол уран кенинин ишин экологиялык экспертиза аяктаганга чейин токтотуп турууну тапшырганын өкмөттүн басма сөз кызматы билдирген. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Рогуду Говурлун начальниктерине бардыгына тапшырманы бергенбиз. Бул жерде ишти токтотуу боюнча Евразиянын ушул инвесторлордун айтып атабыз, машиналарды бул жерден алып кеткиле и бул жерге дежурствону толугу менен уюштуруш маселеси. Мына бул жерде болуп аткан өзүнүн офистердин бардыгын опечатать эткен, өздөрүнүн охранасын койгон. Эми буларды биз бүгүнкү күндө мен өзүм келип, бүгүн карап, кечеги берилген тапшырмалар кандай болду экен деп туруп келдим эле. Бардыгы аткарылып атыптыр. Ошондуктан бул аткарылып аткан жумушту мындан кийин дагы көзөмөлгө алышыбыз керек. Мени менен кошо комиссиянын мүчөсү Тоң районунун акими келди, Балык шаарынын мэри келди, мына айыл өкмөтүбүз Көкмойноктун жетекчиси келип атат, УУДун начальниги ГОУДУ бул жерде тиешелүү бардыгы тапшырманы алышты. Муну дайыма мындан кийин өкмөттөн дагы бизге бир особый тапшырма бергенге чейин. Аянтында турабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, ушу кечөөдөн баштап бул Кызыломпол лицензиялык аянтындагы иш толугу менен токтоду. Инвесторлор бүгүн бияка атайы ушул жеринде келүүгө чакырылган. Бирок бүгүнкү күндө ушул Евразия компаниясынын башкы директору Светлана Владимировна, ошондой эле борбордук уран Азия компаниясынын жетекчиси Акимов жана ошондой эле Кара Балтадагы Тоокен комбинатынын директору Данияр Исаковтор азыр Бишкек шаарында бүгүн ошо пресс конференция берип аткандыгына байланыштуу алар бүгүн өзлөрүнүн ошо себептерин айтып, бүгүнкү күндө бул уран жабылган, уран кен иштетиле турган аянтка келе алышкан жок. Thank you.